рахмат. Жамиля айым, отуруп алып жооп бере бериңиз. Азыр суроо бере турандар көп экен, сизге уруксат, отуруп алыңыз. Урматтуу депутаттар, мына азыр залды караңыздар, депутаттар аябай пассивдүү катышып атасыздар. Анан баяндамачынын жылдык акыйкатчынын баяндамасы абдан маанилүү. Ушуга мындай көңүл буруп, урматтуу депутаттар, фракция лидерлери, депутаттарды камсыз кылыңыздар, келип анан жөнүндө убакытты алып, мына мен укпай калдым деп окшош суроолор болуп, анан убакытты биз үнөмдөй албай калып атабыз. Суроолор кайталанып атат аябайчы. Ошон үчүн биз мындай натыйжалуу иш алып барыш үчүн депутаттар келип катышкыла, баарыңар уккула, суроолорду кайталабагыла. Ошон үчүн убакытты үнөмдөйлү. Кийинки сөз Нурбаев Жалалидин Паязидиновичте. Рахмат төрага, салам алейкум, урматтуу депутаттар, урматтуу чакырылгандар. Жамила Ахматбековна. Кечиресиз, азыр сизди кайрадан беребиз. Мына мисал үчүн Альянс фракциясынан эч ким жок, бир да депутат жок, бүтүн Кыргызстан фракциясынан дагы эч ким жок, бир да депутат жок. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, келиңиздер, Ыйман Нурунун лидери өзү отурат. Ошон үчүн аталган фракция лидерлери, камсыздаңыздар депутаттарды. Рахмат, кечиресиз. Жалалдын Пайзимович, сиздин мүнөтүңүздү кайра башынан бериңиздер. Рахмат төрага. Жамиля Ахматбековна, мына азыр сиздин отчетуңузду угуп, эми бир топ мына депутаттар деле байкады, айтып атат, жакшы алдыга жылыштар бар экен. Биз деле кубандык. Бирок дагы бир ушул жерде сиздин отчетуңузда айтып кеттиңиз, 2022-жылга салыштырмалуу 2023-жылы зордук зомбулук 24-30% чейин көтөрүлдү деп. Бул эмне себебинен? Биз ушул маселени анализдөө үчүн ошондуктан 2023-жылдын аягында тийиштүү мониторингдерди жүргүзөлү деген ошол эле 2017-жылы кабыл алынган мыйзамдын аткарылышы жөнүндө ошол мониторинг жүргүзөлү деген иш планыбызга киргиздик. Бүгүнкү күнү эң негизги көйгөй ошол мыйзамда көрсөтүлгөн 17 субъектинин өз ара аракеттенүүсүнүн жоктугу деп эсептейбиз. Мына эми өзүңүз да мониторингде байкадыңыз да, мына жергиликтүү бийлик менен мэриялар менен ошол жер жерлеринде иш алып барсаңыздар. Себеби мына азыр өзүңүз деле байкап айттыңыз, отчетуңузда деле айтып кеттиңиз, кайрылдыңыз. Мамлекеттик органдар менен жергиликтүү бийлик органдарына жардам бериңиздер деп бизге деле кайрылып атасыздар. Мен айтайын дегеним, ушул зордук зомбулук кара албай калган ата энелер, жаш балдарыбыз көп, эми мигранттарыбыз алыска кеткени менен алардын балдары бул жакта туугандарында калып калып, ошолордун баары ушул темптин өсүшүнө себепкер болуп атат да. Анан экинчи жагы, биздин азыр карылар үйлөрүндөгү аталарыбыз, апаларыбыз жөнүндө айткым келет. Аларды мына өзүңүз бардыңызбы карылар үйлөрүнө? Бишкектеги эмес, ошол жер жерлерге чыкканда социалдык, стационардык ошол мекемелерге өзүм бардым. Абактарды да кыдырып чыктым. Бишкектеги карылар үйүнө барайлы экен. Мүмкүнчүлүк болсо, эме болсо чогуу барайлы, барыш керек болуп атат да. Мындайда алардын жашоосу азыр эми ушул өнүккөн, бар жок бармалында балдары туруп ошол жерде жашап аткандар бар да. Эми балдары жок болсо мен аларга түшүнөм, мамлекет камкордук алып атат, рахмат ага. Балдары бар, кыздары бар, бирок ошол жерде үйлөрдө жашап аткан ата энелерибиз бар да. Анан дагы мына өзүңүздүн отчетуңузда жакшы белгилеп кеттиңиз, укук коргоо органдарында, сотторду, сот азыр менин кесиптештерим да айтып кетти, адилетсиздик бизге дагы көп кайрылып атат да ушул маселеде. А мына өзүңүздөр эми бир эмне кылсак ушул маселени бир жөнгө салсак болот? Биздин оюбузча ар бир эле мамлекеттик органдын, ар бир укук коргоо органдарын жана сот органдарынын өзүнүн ыйгарым укуктары бар. Ошол ыйгарым укуктарын тийиштүү деңгээлде аткарылса, ошол мындай абдан жемиштүү жана натыйжалуу болот деп эсептейбиз. Туура айттыңыз, ар ким өзүнөн башташ керек да. Ар ким мыйзамды өзү аткарса, мыйзамга өзү баш ийсе, анан тартип болот, анан бир тынчтык болот да.
мына кечеги окуяларды деле көрдүңүз да, хостелдерде болгон окуя. Биздин жаштарыбызга түшүнбөстүктөн алар барып эмне гана жумуштарды кылбады, эми азыр дүйнө жүзүнө шерменде болдук. Азыр мына кесиптештерибиз деле айтып кетти, буга эми кантсек, качан, мына азыр туризм башталып аткан маалда ушул маселелер болду да. Бул атайын жасалгандай бир Кыргызстанга жасалган диверсия сыяктуу деп деле айтса болот. Эки эл, бир тууган диндеш бир элдерди бири бирине жээк мындай жаман көрсөткөнгө аракет кылды да. Ушул боюнча оюңуз кандай? Эми ушул 17-майдан 18-майга караган күнү Бишкек шаарында болуп өткөн жергиликтүү тургундар менен чет элдик студенттердин ортосундагы жаңжал боюнча биз да Акыйкатчы институту терең тынчсыздануу менен кабыл алды. Эми бул жаңжал мамлекеттик органдар тарабынан тез арада жана ар тараптуу чара көрүүнү талап кылат. Учурдагы кырдаалды жөнгө салуу гана эмес, келечекте ушундай окуяларга жол бербөө үчүн узак мөөнөттүү чараларды көрүү маанилүү деп эсептейбиз биз. Мен дагы ошого сизди чакырып кетет элем, баарыбыз биргелешип муну жагдайды оңдогонго аракет кылайлы. Рахмат.